вице премьер министр аида исмаилова шанхай кызматташтык уюмунун салттуу медицина боюнча covid 19 эпидемиясына каршы биргелешкен күрөштө салттуу медицинанын уникалдуу ролу тасмасына арналган видеоконференция форматында өткөн форумунун ишине катышты вице премьер министр белгилегендей кыргызстан бардық жетишилген макулдашууларды жогорку деңгээлде ишке ашыруу боюнча тийиштүү иштерди аткаруу менен катар шанхай кызматташтык уюмунун алкагындагы кызматташтыкты тышкы саясаттын келечектүү багыттарынын бир катары карайт дүйнөдө болуп жаткан жалпы тенденцияны эске алу менен уюм алқағында саясий диалогты чыңдоо соода экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүү менен катар гуманитардык өз ара аракеттешүү тактап айтканда саламаттык сактоо жаатында ишти активдештирүү зарыл бул багытта жигердүү кадам катары шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин жалпы адамзатка чакырык таштаган коронавирус пандемиясына каршы күч аракетин бириктирүү болуп саналат ушул татаал учурда биз шанхай кызматташтык уюмунун харциясында бекитилген шанхай кызматташтык уюмунун негизи принциптеринин кыйшаюусуз аткарылышын мүчө мамлекеттердин уюмдун негизги максаттарын жана принциптерин жактоосун көрсөтүп өз ара колдоо көрсөтүүбүз керек биз коомдук саламаттык сактоо багытында тыгыз кызматташып эпидемия коркунучтарына каршы биргелешип күрөшүүбүз зарыл деди вице премьер министр аида исмаилова иш чара шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин башчыларынын кеңешинин он тогузунчу кеңешмесинин жүрүшүндө жетишилген саламаттык сактоо жаатындагы кызматташтыкты күчтөндүрүү тууралуу консенсусту ишке ашыру, ошондой эле калктын ден соолугун коргоону жакшыртуу өзгөчө COVID-19 эпидемиясына каршы күрөштө саламаттык сактоо деңгээлин жогорулатууда шанхай кызматташтык уюмунун өкүлдөрүнүн салттуу медицинасынан жетишкендиктерин аныктоо максатында өтүүдө